Так, ассалаумағалейкум, урматтуу туугандар, баардыгыңарга эртең мененки салам. Мына адатынча бүгүн туруп базып келе жатам. Эми жаратылыш коо сулуу керемет. Эми карагыла. Как раз азыр үйдөн 5те чыкканбыз. Бир 2 саат болсо бассам, ошол сени өлтүрбөйт. Жакшы. Вот кыймыл аракет бул биздин жашообуз, биздин ден соолугубуз. Бул кыймыл аракетсиз эч нерсе болбойт экен. Мына бүгүнкү күнү мына далил болуп атат. Себеби дегенде байкап атасыңарбы, тегерегинде элдерин бүт жашпы, каруу, бүттүгү эмне, бүттүгүн кандайдыр бир оорусу бар. Хронический дие. А эмнеден болот ошол оорунун баары? Ошол кыймыл аракеттин жоктугунан. Себеби дегенде зона комфорта мондай ушундай бир заманга келдик. Кыймыл аракет абдан азайды. Себеби дегенде ошол эле аял киши болобу, эркек болобу, бүттүгү кнопка болуп калган, бүттүгү машинеден түшпөй калган, барса да кыймыл аракет жок. Анан ошол акырындап бизде маданиятыбыз да жок экен да, Кыргызстачы. Анан мына силер байкагандай Европага барып келдим. Особенно мага жаккан Амстердам. Ошол Голландия. Вот, ошол жерде элдер активный экен. Да, минус жагы бар, плюс жагы бар. Плюс жагы ошол мага жакканы почти бир 60-70% бүттүгү эмне кылат экен? Велосипед деп эткен, аялдар, эркектер. Только велосипед. Ана мотоцикл айдагандар деле бар. Бирок болбой эле ал кыймылсыз жатканча мотоцикл айдаса деле ал да жакшы. Бирок көбү именно механический велосипед деп да, кыймыл аракет буттун иштешин өрчүтөт. Анан ушул бут эрчүү менен ушул мына карасаңар, велосипед тебет, басат дегенде силер баягы ойлойсуңар. Мен как практикаттар силерге айтып кетем. Ойлойсуңар, силердин болгон эле ушул бут булчуңар өрчүйт. Өзүң сама эме кыласың депчи. Бутуңа жакшы болот мондай деген жок. Ошол бүт организмде взаимосвязанный да. Өзүм как практикатор айтам. Ошол бүт организмде болгон процесстердин абдан четко саатта иштешине, ар бир функциясын толук аткарганга орган клеткалар ошого ушул кыймыл аракет мүмкүнчүлүк берет экен. Мына сырдын баары каяка жашырылган. Аны мен айткан жокмун. Аны ушул медицина илиминин доктор, профессорлор какшып атат күнүгө. Мен ошондойлорду көп көрөм.